Такталган маалымат боюнча Чүй облусу Аламүдүн району Бишкек Нарын Торгаарт айланма унаа жолунун 10-чакырымында Toyota Gaya жана КамАЗ оор жүк ташуучу унаалар сүзүшкөн. Кырсыктын кесепетинен 8 адам ар кандай жараттар менен ооруканага жиберилди. Жерине Аламүдүн райондук номер 1-өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынан 4 куткаруучу тартылган. Ош шаарында 1988 жылы туулган эркек киши 17 май күнү үйдөн чыгып кеткен бойдон дайынсыз жоголгон. Аталган жарандын жеңил унаасы Унаа базарынын жанынан Кайырма суунун жээгинен табылган. 27 май күнү иштерди жүргүзүү үчүн Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Ош шаардык куткаруу кызматынын куткаруучулары тартылды. Издөө иштери уланууда. 27 май күнү саат 17:30 чамасында Жалал Абад облусу Базар Коргон районунда такталган маалымат боюнча Кеңеш айыл аймагынын Кызыл Октябрь айылынын 1963 жылы туулган жараны үйдөн чыгып кеткен бойдон дайынсыз жоголгон. Бүгүн жеринде издөө иш-чараларын жүргүзүү үчүн Базар Коргондун номер 78 өзгөчө кырдаалдар башкармалыгынан 10 куткаруучу, Кыргыз Республикасынын Ички иштер министрлигинен 9 кызматкер, жергиликтүү тургундардан 42 адам тартылып, саат 12:10 туугандары тарабынан жансыз денеси Могол Коргон каналынан табылган. Нарын шаарынын батыш чөлкөмүндөгү Тамчы булак коктусунан келе турган сел коркунучунун алдын алуу максатында сел тосмо куруу иштери жүргүзүлүүдө. Аткарылган жумуштардын натыйжасында Нарын шаарынын Тамчы булак көчөсүнөн 32 турак жай сел каптоодон корголот. Жана сел жүрүп кетчү кооптуу участкалар бар да, ошолордун биринде иштер азыр алгылыктуу иштер жүрүп атат. Бул жерде азыр сел улайтылып казып атышат. Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин суучулдарды даярдоо жана суу алдындагы техникалык жумуштардын өткөрүү борборунун кызматкерлери, эксперт машыктыруучу катары Казакстан Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин суучулук куткаруучуларына тренинг өткөрүп жатышат. 2 жумалык тренинг Жарандык коргонуунун эл аралык уюму тарабынан уюштурулган. Машыгуу иштери Казакстан Республикасынын Приозерск шаарындагы суучулдарды даярдоочу республикалык окуу борборунун базасында Балкаш акваториясында 24 майдан 6 июнга чейин өткөрүлөт. Окутуунун уюштуруу иштерине Россия Федерациясынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Жарандык коргонуу академиясынын машыктыруучу эксперттери да тартылган. Тренингдин жүрүшүндө катышуучулар суучулдук ишине алдыңкы билимдери, тажрыйбалары, чеберчиликтери менен алмашышат. Курстун аягында Казакстан Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин суучулук куткаруучулары тарабынан сертификаттар ыйгарылат. Бишкек шаары боюнча башкармалыгынын жеке курам арасында футбол боюнча мелдештери жыйынтыкталды. Мелдеш өрткө каршы кызматынын түзүлгөндүгүнүн 95 жылдыгына, Кыргыз Республикасынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин 30 жылдыгына жана куткаруу кызматынын түзүлгөндүгүнүн 20 жылдыгына карата өткөрүлдү. Иш-чаранын максаты кызматкерлерди физикалык чыңдоого тартуу, мыкты спортчуларды аныктоо жана курама командаларды аныктоо. Чемпионатка Бишкек шаарынын өзгөчө кырдаалдар министрлигинин Бишкек шаарындагы башкармалыгынын командалары катышуусунда өрткө каршы жана куткаруу командасынын кызматкерлери да катышкан. Байгелүү орундарды багындырган командаларга акчалай сыйлыктар жана дипломдор берилди. Мелдештин жыйынтыгында номер 5 өрткө каршы куткаруу бөлүмүнүн футбол боюнча өздүк курамы 1 орунду ээледи.